Biz onu oldu. Satıcılar bununla şorakken de. Hiç kutlu bırakın. Hiç kutlu bırakın. Bana bir şey yok. Bu onu geçeyim. Neyin kutlu bırakın? Bunu oldu mu? Bunu oldu mu? Kimin gücü cetse, kimin kolu cetse, kimin kolunda baydık, birlik olsa boşuna özüne gerekli resimlerini alıp gelişti. Emi mından bulacakla mınday bol boy. Emi bazarlardan orduna soda borborlor tüzülüp, düştüktögü iri delген Karasu bazarı мамлекеттин карамагына өтөт. Ар кандай көлөмдө ээлеп алган байлардын жерлери мамлекетке кайтарылат. Бул тууралуу Камчыбек Ташиев соодагерлер менен жолугушуу учурунда айтты. Мындай кадам ишкерлерге шарт түзүү максатында жасалып жатат. Мындан ары мамлекет ушул жер боюнча биз катуу көз салабыз. Так, мамлекет программанын негизинде Карасу базары толук бойдон мамлекеттин менчигине өтөт. Так, эч кандай менчик ээлери, мурда ээлеп алган, кээбирлери 1 гектар, 2 гектар, 3 гектар, 5 гектардан ээлеп алган кыйын болгон байлар бар. Бардыгын тартипке салабыз. Мыйзамдын чегинде. Сода борборлорду куруу иши жаз айларында башталат, алгачкылары күз айында пайдаланууга берилери белгиленди. Кызыл китеби барларга сода борбордон жер ажыратылат. Карасуу базарынын айланасындагы тараптардын чырлуу талашы көптөн бери айтылып келет. Соодагерлер атайын кызматтын башчысына базар ичиндеги ижарачырын, көйгөйлөрүн жеринде айтып жооп алды. Bir son çürüvenden hazır hükümet tepkinden gitsen başka çeşitlerden korktu. Kazayında her gün ne çalak. 25 binden doğu öde bakça alıp tatış elemanla biz yılda bu türlü bayağı Moğol'a kadar girgenmiz. Yerdin barla gölgeyi bir deyip olup kaldı. Ben bunu Batanova alınlara deyip çöp ödep durad mı? Akim Batır'dan kız oğlu. Kolu Uğan'ın aile fotoğraf düşmende cellen gözü, meçin et gözü, kızarın gözü belge. O şu kız bizi kanunu şu an odada hazırdı. 2014 yılından beri kılıçalarda açıp dolarlardan 5.000'den, 3.000 dolardan, dagonlardan, 1.000 dolardan belesin edip advokatlar bir gelin. Taza yerde oturup alıp durur. Bardık şartları minin, içindeki bu tamagaç tuvaletinden beri sonu kılıp kuru veriyoruz. Tak. Bunun bardığın mamleket cesay. Mamleket kolundan kilit. Mamleket küçüğüne butuna turup kaldı hazır. Kolundan kilit. Hiç kanday baylar bizde korkut albay. Hiç kanday kriminaldar. Akçası köptür. Hiç kimdi, hiç kim satıp alalımaydı hazır. Буга чейин Карасууда соодагерлерден мыйзамсыз акча чогултууга айыпталып базар ээси Кенжегүл Жээнбекова камакка алынган. Ал ижарачыларды коркутуп жыл сайын мыйзамсыз түрдө 5000ден 10000 акш долларына чейин акча алып турган. Саналуу гана ишкерлердин чөнтөгүнө иштеп келген базар эми мыйзам чегинде тартипке салынары кошумчаланды. Экономисттер бул шарт менен соодагерлер эркин ишмердүүлүгүн жүргүзө алат дешет. Бул жерде ишкерлер эчтекени жоготпойт. Өзүнүн мыйзам чегинде эркин соода сатыгын жүргүзө берет. Бирок мамлекеттин көзөмөлүнүн алдында. Эми убакыт келди да, кандайдыр бир деңгээлде мамлекет ошол жүргүзүлүп аткан экономикалык иш аракеттерди, сооданы өзү көзөмөлгө алыш керек. Андай болуп турган болсо, экономикадагы чоң болуп келген анархия дагы жүрө берет да. Арендасын башкасына арзан кылып берип, ишкерлерге кайра жакшы болот да. Мечиктерде боло турган болсо өз билген тарифин коюп алып атышат да. Анан өзүнчө болгондо алар өкмөттүн эсебинде эмеде турганда эми бир тарифте турат деген ойдомун да. Берки эл общий мындай мамлекет көтсө жакшы, ошо бир жаңсыл эл бир жаңсыл төгөт да, налогун, акчасын, квитанция жана андай арендаларын ушулар жакшы эле. Анан ошол жерде кредит алган адамдар бар, ошолордун дагы бир немесин ойлоп койсо деген эле ой. Кафе сынасып туруп мамлекетке кайтарасың. УКМК төрагасы Ош Жалабатка болгон 2 күндүк кызматтык сапарында аймактарды кыдырып жеринен кабар алды. Ал Жалабаттагы Курманбек стадионунун курулушу менен таанышып, мышык ыйлардык абалга кептелгенин айтып, жетекчисин жемек алды. Смотри, не кылып жатсың? Мына карап мына. Мен келип жасашым керек. Сен кимсин бул жерде? Кимсин сен? Ким болуп иштейсиң? Ким болуп иштейсиң? Нен директорсуң? А ниже стадиона мы в плачевном состоянии. А? Почему такое состояние стадион находится?
Анда стадионду тез арада иретке келтирүү тапшырмасы коюлду. Мурда менчикке өтүп кеткен стадиондун жерлеринин баарын кайрадан кайтаруу маселеси көтөрүлдү. Анын арасында Бакиевтерге таандык кафе дагы бар. Ташиев стадионду оңдоо иштерин апрелге чейин бүткөрүүгө тапшырма берип, оюн талаасы эл аралык стандартта болоору айтылды. Бакиевтерди кайтарыңыз. Не? Утуңузбу? Муну давай даярда юридический документтерин даярдагыла, сотко бергиле, кайтарыңыз. Мына бул жерде мына ошо Тумбатыр ат кошо жерге чейин да стадион, а? Ак Тумбатыр ат, а? Анын арагындагы эме забор уже напыйдык, туурабы? Кызматтык сапарында Ташиев Сузак айыл өкмөтүнүн имаратынын ачылышына да катышып, эл менен жолукту. Мындан 2 жыл мурун өрттөлгөн имарат акча каражатын урдоо жана бир катар мыйзам бузууларын ырастаган документтерди жок кылуу үчүн жасалганы маалым болду. Учурда өрт коюуну уюштургандар аныкталып, камалган. Алмагүл Эркебай кызы, Шахрух Эминжанов, Оштова.